Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин андан ары окуп үйрөнүүнү улантабыз. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасын көңүл коюп угасыңар. Сабактын темасы электролиттер жана электролит эместер. Бул сабактын жүрүшүндө силер электр тогун өткөрүүчү аспаптын жардамы менен заттардын электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерүүгө, байкоо жүргүзүүгө үйрөнөсүңөр. Ошондой эле электролиттерди классификациялоого үйрөнөсүңөр. Азыр силер менен анда электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерүүчү аспаптын түзүлүшү менен жакшылап таанышып алалы. Анткени бул аспап менен сабактын жүрүшүндө аягына чейин ар кандай тажрыйбаларга байкоо жүргүзүүгө үйрөнөбүз. Келгиле анда бул аспаптын сүрөтүнө көңүл буралы. Силер сүрөттөн көрүп тургандай, электр тогунун өткөрүмдүүлүгүн аныктоочу аспаптын түзүлүшү берилген. Ал ток булагына туташтырылган. Ал эми электр тогун өтүп жаткандыгын галванометр же лампочканын күйүшүнөн байкоого болот. Эгерде сунушталган изилденүүчү зат электр тогун өткөрө турган зат болсо, анда лампочка күйөт. Эгерде изилденүүчү зат электр тогун өткөрбөй турган зат болсо, анда лампочка күйбөйт. Ал эми заттан электр тогун өтүп жаткандыгын текшерүү үчүн электроддорду салып текшерүү керек. Качан электродду изилденүүчү затка салып, ток булагына туташтырганда гана лампочка күйөт. Эгерде зат токту өткөрбөсө, анда лампочка күйбөйт. Мына балдар, силер азыр аспаптын түзүлүшү менен таанышып алдыңар. Эгерде бул материал түшүнүктүү болсо, анда тажрыйбага байкоо жүргүзүү учурунда жыйынтык чыгарганга силер үчүн жеңил болот деп ойлойм. Келгиле анда азыр силер менен бир нече заттарга байкоо жүргүзүп көрөлү. Тажрыйба үчүн кайнатма туз алынды. Кайнатма тузга электродду салдык. Аны ток булагына туташтырып көрөлү. Лампочка күйгөн жок. Кийинки зат дистилленген суу алынды. Аны электроддорду суга салдык. Азыр ток булагына туташтырып жатабыз. Лампочка күйгөн жок. Азыр болсо ушул эле кайнатма туздан алып сууга салдык дагы аны жакшылап аралаштырып эритип алалы. Даяр болгон эритмеге электродду салдык. Азыр ток булагына туташтырып көрөлү. Лампочка күйдү. Демек электр тогу өтүп жатат. Азыркы силер тажрыйбадан көргөн заттардын аттарын эстеп калдыңарбы? Келгиле анда алардын аталыштарын, формулаларын биринчи жазып алалы. Колуңарга калем сабыңарды алып, дептериңерди ачып, бул заттардын аталыштарын жазып алууга даярдансыңар. Мен силерге бул тажрыйбада заттардын аталышынын ар бирине токтолуп, кайрадан кайталап өтөйүн. Биринчи тажрыйбада дистилленген суу берилген, формуласы HOH. Силер тажрыйбадан көргөндөй, дистилленген сууда электр тогу өткөн жок, анткени лампочка күйгөн жок. Кийинки тажрыйбада кайнатма туз берилген, формуласы натрий хлор. Электродду кайнатма туздун кургак тузга салганда лампочка күйгөн жок. Демек электр тогу өткөн жок. Ал эми 3-чү тажрыйбада суу жана кайнатма туз бири-биринде эритилгенде электр тогу өттү. Анткени лампочка күйүп жаткандыгын көрүп турасыңар. Демек натрий хлор плюс HOH деп жазып коёлу. Кана балдар, силер азыркы тажрыйбада кайсы учурда зат электр тогун өткөрдү, ал эми кайсы учурда электр тогун өткөргөн жок деген тажрыйбаларга байкоо жүргүздүңөр. Анда силер кандай жыйынтык чыгарат элеңер же кандай тастыктоолорду сунуштайт элеңер. Азыр мен силерге бир нече тастыктоолорду сунуштайын. Алардын кайсынысына силер макулсуңар, ал эми кайсынысына макул эмессиңер. Аларды анализдеп угуп отурсаңар. Анда суроону окуп көрөлү. Кайсы тастыктоо туура эмес? Биринчиси, дистилленген суу электр тогун өткөрбөйт. Бул тастыктоо менен силер макулсуңарбы? Же макул эмессиңерби? Кийинки Б мисалын сунуштайын. Кургак кайнатма туз электр тогун өткөрбөйт. Буларды силер тажрыйбадан көрдүңөр. Азыр мен силерге кант электр тогун өткөрбөйт деген тастыктоону сунуштап жатам. Кургак кайнатма туз сыяктуу канттагы электр тогун өткөрбөйт деген сунушка макулсуңарбы?
өзүңөр жыйынтык чыгарып отургулар. Андан кийинкиси дистилленген суу сыяктуу эле минералдык суудагы электр тогун өткөрбөйт деген сунушту берип жатам. Силер кайсынысына макул эмессиңер? Анда туура жоопту мен сунуштайын. Жоопторду сунуштап көрөйүн. Биринчиси А сыгана, экинчи Б сыгана туура эмес, үчүнчү В сыгана туура эмес, төртүнчү Г сыгана туура эмес. Азыр силер өз алдыңарча ойлонуп, туура жоопту тандаганга аракет кылсыңар. Дистилленген суу менен кургак кайнатма тустун мисалын тажрыйбадан көрдүңөр. Ушул мисалдарга таянып, канттагы электр тогун өткөрбөйт жана минералдык суу электр тогун өткөрбөйт деген мисалдар сунушталды. Булардын кайсынысы туура эмес? Албетте, туура жооп 4-сү гана минералдык суу электр тогун өткөрбөйт деген жооп туура эмес болуп саналат. Балдар, силер өз алдыңарча минералдык суунун электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерип көрсөңөр болот. Бул зат кайнатма тустун сууда эритмеси сыяктуу абдан күчтүү электр тогун өткөрө албаса дагы, кичине болсо да бир аз ток өтүп жаткандыгын байкай аласыңар. Эмне үчүн? Бул жөнүндө силер менен кийинки сабакта дагы тереңирээк талкууларда карап өтөбүз. Келгиле анда азыр кайнатма туз менен кургак туз жөнүндө сөзүбүздү уланталы. Силер азыркы жооптун тууралыгында кургак туз дагы жана кант дагы электр тогун өткөрбөйт деген тастыктоолорду туура деп эсептедик. Анда канттын эмне үчүн электр тогун өткөрбөй тургандыгын азыр тажрыйбадан көрүп далилдегенден кийин дагы сөзүбүздү улантабыз. Азыр силерге мен бир нече заттарды тажрыйба үчүн сунуштайм. Биринчи заттардын аталыштарын, формулаларын жазып алгыла, андан кийин гана тажрыйбага байкоо жүргүзөбүз. Анда дептериңерди ачып, калем сагыңарды алып, бул мисалдарды жазып алсыңар. Тажрыйба үчүн азыр дистилленген суу H2O сунушталат. Экинчи мисал. Алюминийдин кесекчелери майдаланган алюминий металлы сунушталат. Үчүнчү стаканда кант формуласы C12, H22, O11. Ал эми кийинки стаканда силерге тааныш кайнатма туз натрий хлор сунушталат. Ал эми акыркы этиште болсо силер көрүп турасыңар силициум O2. Бул кремнийдин 4 валенттүү оксиди. Келгиле анда тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Азыркы тажрыйбаны сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу карап көрөлү. Силер азыркы тажрыйбада таанышкан заттардын ичинен жалгыз гана алюминий металлы электр тогун өткөргөндүгүн көрө алдыңар. Калган заттар электр тогун өткөргөн жок, ошондуктан лампочка күйгөн жок. Азыр болсо ушул эле заттардын мисалдарын алалы жана алардын электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерүү үчүн биринчи сууда эритип алып туруп, андан кийин текшерип көрөбүз. Келгиле анда кийинки тажрыйбага көңүл бурсаңар. Мына азыркы тажрыйбада кайсыл зат электр тогун өткөргөндүгүн көрө алдыңар. Келгиле, тажрыйбаны азыр сүрөттүн жардамы менен дагы бир жолу карап көрөлүчү. Сүрөткө көңүл бурсаңар, силер азыркы тажрыйбада натрий хлор же кайнатма тустун судагы эритмеси электр тогун өткөндүгүн лампочканын күйгөндүгүнөн көрүп турасыңар. Ал эми кийинки мисалды карайлычы. Бул кант. Кант сууда жакшы эриди, туз сыяктуу эле эриди. Бирок ал электр тогун эмне үчүн өткөргөн жок? Лампочка күйгөн жок анткени. Ал эми эки мисалды карап көрүп турган болсок, алюминий жана силициум O2 же кремнийдин 4 валенттүү оксиди. Алар сууда эридиби? Эмне үчүн электр тогу өткөн жок? Лампочка эмне үчүн күйгөн жок? Кана балдар, азыр силер менен бул тажрыйбалардын аягында ар кандай тастыктоолорду чыгарып жатканыңарга мен ишенем. Себеби бул жерде мен айтып кетишим керек, ар кандай заттар берилди. Айрымдары сууда эрий турган, айрымдары сууда эрибей турган. Бирок сууда эрисе дагы кант суу электр тогун өткөргөн жок. Себеби кант бул органикалык зат болуп саналат.
Ал эми кайнатма туз болсо органикалык эмес зат. Булар химиялык байланыштын типтери боюнча айырмаланат. Бардык эле органикалык заттар анда электр тобун өткөрбөйбү деген суроо пайда болсо керек силерде. Албетте, азыр мен силер менен бир нече заттардын мисалдарын дагы жол сунуштап, алардын ушул тастыктоого туура келе тургандыгын тажрыйбадан далилдегенге аракет кылабыз. Биринчи, мен силерге сүрөттөрдү сунуштайын, заттардын аталыштарын, формулаларын жазып алсаңар. Анда кийинки тажрыйба үчүн алына турган заттарга көңүл бурабыз. Силерге биринчи сунушталган зат полиэтилен. Формуласы CH2. Бул поли полимер дегенди түшүндүрөт. Көп сандагы мономерлерден турат, ошондуктан чарчага шак алынып, сыртына N деген сан коюлган. Кийинки зат C2H6O. Бул этил спирти. Этил спирттин формуласын жазып алсаңар болот. C2H6O. Ал эми кийинки зат GS берилди. Жогоруда алюминий металл берилсе, азыр GS металл берилип жатат. Ал эми кийинки зат кальций хлор 2. Кальцийдин хлориди. Ак түстөгү порошок. Кийинки зат GS'дин сульфаты. Купрум SO4. Силерге сунушталган биринчи экинчи зат органикалык заттар. Ал эми кийинки кальцийдин хлориди менен GS'дин сульфаты жана GS бул органикалык эмес заттар. Азыркы тажрыйба үчүн алынган заттардын аталыштарын, формулаларын жазып алганга жетиштиңерби? Келгиле анда тажрыйбага байкоо жүргүзөлү. Силер тажрыйбадан кайсыл зат электр тобун өткөргөндүгүн көрө алдыңар. Келгиле анда бул мисалдарга дагы жол сүрөттөрдүн жардамы менен кайрылып көрөлү. Көңүл бурсаңар, кургак заттардын электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерип көргөндө, силер сүрөттөн көрүп тургандай, GS металлы электр тогун өткөрдү. Себеби лампочка күйдү. Ал эми биринчи, экинчи затка көңүл буралычы. Полиэтилен жана этил спирти берилген. Бул заттар органикалык заттар. Бирок органикалык заттар катуу, суюк абалында болсо дагы электр тогун өткөргөн жок. Демек анда жогордагы канттын кургак абалында электр тогун өткөрбөгөндүгү сыяктуу эле азыр дагы органикалык заттар ток өткөрбөй тургандыгын көрө алдыңар. Ал эми кийинки эки мисалга токтоло турган болсок, кальцийдин хлориди жана GS'дин сульфаты бул органикалык эмес заттар. Органикалык эмес заттар металлдын атомунан кальций жана GS жана кислота калдыктарынан хлор жана SO4 деген булар иондук байланыш менен байланышкан. Ошондуктан булар электр тогун өткөрүүгө жөндөмдүү заттар. Булар сууда эригенде иондорго ажырайт. А бирок азырынча кургак абалында электр тогун өткөргөн жок. Анда эмесе бул заттардын электр тогун өткөрүмдүүлүгүн алдыдагы тажрыйбадан байкоо жүргүзүп көрөлүк. Азыркы тажрыйбада силер органикалык эмес заттар электр тогун өткөрө тургандыгын көрө алдыңар. Келгиле, сүрөттүн жардамы менен дагы жолу карап көрөлү. Сүрөткө көңүл бурсаңар, силер бул сүрөттөн көрүп тургандай, кальцийдин хлориди, кальций хлор 2 бул иондук байланыштагы заттар дедим. Алар иондорго ажырайт эритмеде, ошондуктан электр тогун жакшы өткөрөт. Ал эми кийинки зат купрум SO4 же болбосо GS'тин 2 валенттүү сульфаты. Бул көк түстөгү кристалл сууда кандай жакшы эригендигин көрүп турасыңар. Демек бул эритмелер электр тогун өткөрүүгө жөндөмдүү экен. Анда эмесе буларды жалпысынан кандай жыйынтык чыгарып тастыктоолорду сунуштайт элеңер. Азыр мен силерге бир нече тастыктоолорду сунуштайын. Өз алдыңарча жыйынтык чыгарып кайсынысы туура же туура эмес экендигин ойлонуп көргүлө. А мисалы металлдар электр тогун өткөрөт. Б мисалында же Б тастыктоосунда кургак органикалык заттар электр тогун өткөрбөйт. Ал эми В мисалында болсо органикалык заттардын эритмелери электр тогун өткөрөт. Акыркы мисалды карагыла, органикалык эмес заттардын эритмелери электр тогун өткөрөт деген тастыктоолор сунушталды. Жоопторго көңүл буралы,
Birinci A'sı gana toora emes, ekinci B'sı gana toora emes, üçüncü V'sı gana toora emes, tördüncü G'sı gana toora emes. Kana mese, azır siler menen aldıdagı bir neçe tajırbalarga baykoo jürgüzdük. Силер анда азыркы сунушталган тастыктоолордун кайсынысына макул же кайсынысына макул эмес экениңерди өз алдыңарча жыйынтык чыгарып көрсөңөр. Эгерде мисалдарды, тажрыйбаларды жакшы байкоо жүргүзгөн болсоңор, албетте бул тастыктоолорду бир эле окуганда силер жыйынтыкка келе алдыңарго деп ишенем. Келгиле анда туура жоопту кабыл алып көрөлчү. Силердин жообуңардын тууралыгын текшерип көрсөңөр. Албетте туура жооп үчүнчүсү В'сы гана окуп көрөлү. Органикалык заттардын эритмелери электр тогун өткөрөт деген тастыктоо гана туура эмес. Ал эми металлдар электр тогун өткөрөт, туура, анткени алюминий менен жез металлын өткөргөндүгүн көрө алдыңар. Кургак органикалык заттар электр тогун өткөрбөйт, бул да туура, анткени канттын мисалдарын карап көрдүңөр. Ал эми органикалык эмес заттардын эритмелери электр тогун өткөрөт деген мисал, бул жоопто силер органикалык эмес зат катарында кайнатма тустун мисалын алгансыңар. Анын эритмелери электр тогун өткөргөндүгүн көрө алдыңар. Демек, булардын бардыгы туура жооп экен. Жалгыз гана В жообу туура эмес экен. Келгиле балдар, азыр силер менен органикалык жана органикалык эмес заттардын мисалдарын карап, алардын тажрыйбаларында кайсыл учурда ток өттү, кайсыл учурда ток өткөргөн жок экен деген байкоо жүргүздүк. Анда эмесе, заттар электр тогун өткөрүмдүүлүгү боюнча кандайча классификацияланарын карап көрөлү. Бул мисалга көңүл бурсаңар, судагы эритмелери жана балкыган эритинделери электр тогун өткөргөн заттар электролиттер деп аталат. Азыр эле айтып өттүк, электролиттер электр тогун өткөрөт. Анда силер көргөн тажрыйбалардын ичинен кайсынысы электролит? Албетте, кайнатма тустун судагы эритмеси. Кийинки дагы бир тажрыйбанын мисалдарын карап өттүк. Аларга токтоло турган болсок, кальцийдин хлориди жана жездин сульфаты электролиттер болуп саналат. Кийинки аныктаманы окуп көрөлү. Суудагы эритмелери электр тогун өткөрбөгөн заттар электролит эместер деп аталат. Анда силер азыркы көргөн тажрыйбадагы мисалдарды карап туруп айтып көргүлөчү, кайсынысы электролит эмес. Албетте, бул электролит эмес, канттын суудагы эритмеси. Анткени сүрөттөн көрүп турасыңар, ал электр тогун өткөргөн эмес. Ал эми кийинки тажрыйбаны эстейличи, булардын ичинен кайсынысы электролит эмес? Туура, албетте, бул жерде электролит эместер спирт. Спирт өзү электр тогун өткөргөн жок, сууну куюп эриткенден кийин дагы электр тогун өтпөй тургандыгын көрүп турасыңар. Анда эмесе, эмне үчүн кан спирт электр тогун өткөргөн жок? Ал кайнатма тустан айырмаланып электр тогун өткөрө албайт. Анын себебин мындайча түшүндүрүүгө болот. Кант сууда эригенде структурасы бузулуп, канттын молекулаларына ажырайт. Бирок канттын молекуласындагы көмүртек, суутек, кычкылтек атомдору коваленттик байланыш менен байланышкан. Бул бекем байланыш. Тагыраак айтсак, канттын молекуласына көңүл бурсаңар, ал 12 көмүртектин атомунан кара түс менен белгиленип турат, 22 суутектин атомунан ак түс менен белгиленип турат жана 11 кычкылтектин атомунан турат, кызыл түс менен белгиленип турат. Бул атомдор бири-бири менен коваленттик байланыш менен байланышкандыктан эритмеде башка бөлүкчөлөрдү же тактап айтсак иондорду пайда кылбайт. Мына ошондуктан алар электр тогун өткөрө албайт экен. Анда эмесе бүгүнкү сабакта эмнелерди кайталадык? Артка кайрылып көрөлү. Силер менен электролиттердин мисалдарын карап өттүк. Мисал катарында кайнатма туз, натрий хлор, кальцийдин хлориди, кальций хлорики, жездин эквивалентти сульфаты, купрум SO4-тун мисалдарын карап өттүк. Ошондой эле электролит эместер менен тааныштык. Аларга спирт C2H6O же болбосо кант C12 H22 O11 мына ушул заттардын мисалдарын карап өттүк. Балдар, силер өз алдыңарча электролиттер менен электролит эместердин мисалдарын дагы толуктап, өз алдыңарча дептериңерге мисалдарды формулалар менен жазып келсеңер болот.
Ал эми заттардын электр тогун өткөрүмдүүлүгүн текшерүү үчүн аспапты өз алдыңарча даярдап, ар кандай турмушуңарда кездешип жаткан заттардын токту өткөрүү жөндөмдүүлүгүн байкай аласыңар. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.